Саламатсыздарбы! Менин атым Гүлшайыр. Мен 32 жаштамын, үч баланын энесимин. Кесибим боюнча мен мугалим болуп иштейм. Азыркы учурда декреттик отпускадамын. Үйдө бала карап отурганча, мен кандайдыр бир жумуш менен алек болууну чечтим. Ошентип, мен интернеттен Биаси компаниясы тууралуу маалыматты окуп калып, бул компаниянын шарттары, бул компаниянын продукциялары мага абдан жакты. Ошол себептен мен бул компаниядан өз ордумду табышыма көзүм жетип, ушул компанияга ишке кирдим. Анда бүгүн сиздерге Биаси компаниясы тууралуу маалыматты аз да болсо жеткирүүнү чечтим жана ушул компаниянын маркетинг планы жөнүндө кыскача айтып өтсөм. Биаси компаниясы 2003-жылы Франциянын Британия шаарында лабораториялык текшерүүнүн натыйжасында курулган. Анын негиздөөчүлөрү Селин Лангле, фармацевтика илиминин доктору, Ренн университетинин факультетин бүтүргөн, Антуан Марель, инженер конструктор. Биаси компаниясынын товарларын чыгара турган заводдор Францияда, Италияда жана Россияда бар. Бул компаниянын ишке киргенине Францияга 15 жыл, ал эми Россияга болсо 5 жылдай гана убакыт болду. Казакстанга келгенине жарым жыл гана убакыт болду. Ошондой болсо дагы, жарым жыл аз убакыттын ичинде, бул жарым жыл деген өтө аз убакыт, ушул аз убакыттын ичинде Казакстанда көптөгөн директорлор, золотой директорлор жана көптөгөн лидерлер чыгууда. А биздин Кыргызстанга келгенине эми гана келип жаткан учуру, 2 айдын гана жүзү болду деп айтсам да жаңылышпайм. Ошондуктан мен кыргызстандыктарды ушул компанияга иштөөгө чакырып кетемин, себеби бизде эми гана келип жаткандыктан көптөгөн мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. А бул компаниянын башка компаниядан өзгөчөлүктөрү өтө көп. Эми бул компания менен иштөөдө биз үч негизги жөнөкөй эрежени ишке ашыруубуз керек. Эң алгач окуу, тутунуу, команда куруу. Окууда биз интернет аркылуу жумуш жасайбыз. Сиз алгач компанияга бекер тиркелесиз. Бекер тиркелгенден кийин бизде окуу чаттарыбыз бар, күнүгө интернеттик сабактар болуп турат жана ар бир тиркелген адамга өз интернет желесинде туура пайдаланып, интернет желесинде иштөөнү үйрөтөбүз. А экинчи эрежесинде, мында күндөлүк эле дүкөндөрүбүздү биз интернеттик дүкөндөргө алмаштырабыз. Ар бир адамга интернеттик дүкөнгө алмаштыргандан кийин ар бир тиркелген адамга өзүнө жеке интернет дүкөнүн ачып беребиз. Ал жерде биздин продукция менен таанышасыз. Биздин продукциялар 95-100 пайызга чейин табигый өнүмдөрдөн жасалган продукциялар. Ошол продукциялар парабенсиз, силиконсуз, химикатсыз, табигый таза өнүмдөрдөн жасалган продукциялар болуп эсептелет. Сиз тиркелген күндөн баштап баардык продукцияларды 33-50 пайыз жеңилдик менен ала аласыз. Бизде бул жерде продукциялардын ичинде, мисалы, бизге сулуулук үчүн дагы, ден соолук үчүн дагы керек болгон эң биринчи тишибизди алсак, тишибизге арналган тиш жуучу каражаттар, зубный пасталар, булар натуралдык, таза, эч кандай силиконсуз, химикатсыз, парабенсиз, табигый өнүмдөрдөн жасалган зубный пасталарды ала аласыз. Күндөлүк эле турмушубузда колдонулуучу идиш аяктарды жуучу каражаттарыбыз. Булардын баардыгы химикаттуу, биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн, биз билбеген химикаттуу идиш жуучу каражаттарыбыз менен биз ар дайым идиш аяктарыбызды жуабыз. Ошол идиш аяктарды жуугандан азыркы учурда көптөгөн ооруларыбыз пайда болуп турууда. Мен ойлойм, бунун баардыгы, бул оорулардын баардыгы кайдан келип жатат, кайдан чыгып жатат, муну биз анализдеп чыга элекпиз. Бул да болсо бир чекеси ушул идиш жуучу каражаттардан да болушу мүмкүн деп ойлойм. Себеби биздин азыркы колдонуп жаткан баардык нерселерибиздин баары химикаты бар, көптөгөн зыяндуу заттардан жасалып жаткандыктан, бизге көп зыяндуулугун тийгизүүдө. Ошол себептен келиңиздер, бул компаниянын баардыгы продукциялары 95, 100%дан 100%га чейин табигый нерселерден жасалып жаткандыктан, эч коркпостон баардык продукцияларын колдонсоңуз болот. Мында кийимдерди жууа турган каражаттарыбыз бар, аялдарга арналган духилер, эркектерге арналган духилерибиз бар, аялдарды сулууландыруучу, жашартуучу бет майларыбыз бар, ал эми жаш балдарыбызга арналган жуунуучу каражаттарыбыз бар, денебизди, ар кандай жерибиздеги жаракаттарга арналган биринчи жардам кремдерибиз бар. Көптөгөн дүкөндөрдөн издеген баардыгы продукцияларды ушул компаниядан тапсаңыз болот жана эч кандай коркунучу жок, эч кандай зыяндуулугу жок продукциялар. Үчүнчү, команда куруу. Команда курууда сиз эки түрдө жумуш жасайсыз. Эң алгач, биринчи, тааныш адамдар менен жумуш жасоо, тааныш эмес адамдар менен жумуш жасоо. Тааныш адамдар менен жумуш жасоодо, мисалы, сиздин командага чакырган досторуңуз, жоро жолдошторуңуз, тууган туушкандарыңыз, буларды, өзүңүз тааныган адамдарды командага чакырып жумуш жасооңуз болуп эсептелет. А экинчи, тааныш эмес адамдар менен жумуш жасоо. Тааныш эмес адамдар кайдан келет? Мисалы, биз азыркы учурда интернет булактарыбыз көп, интернет сайттарыбыз көп. Ушул интернет булактары аркылуу таанышып, ошолор аркылуу мамиле куруп, командага чакырып, ошолор менен мамиле кылып жумуш жасаган адамдарыбыз болуп эсептелет. Эми компаниянын маркетинг планы менен жана анын артыкчылыгы менен тааныштыра кетейин. Сиз компанияга тиркелгенден кийин милдеттүү түрдө 100 балл жасашыңыз керек. Анткени ошол 100 балл аркылуу сиз 3%дык даражага көтөрүлөсүз. 100 балл бизге 3000, 3500 сомду гана түзөт. Бул өтө арзан, башка компанияларга караганда өтө арзан продукциялар. Андан кийин аркаңыздан эки адам тиркесеңиз, ушул командаңыз менен биргеликте 300 баллды жасасаңыз, сиз 100 балл, аркаңыздагы эки адам 100 баллдан жасаганда, сиздин баллыңыз 300 балл болот. Ошол 300 балл аркылуу сиз 6%дык даражага көтөрүлөсүз. Ошентип отуруп даражаңыз көтөрүлөт, командаңыз чоңоет. Биздин маркетинг план башка компаниянын маркетинг планына караганда өтө жеңил, анткени бизде баллдык өлчөм өтө аз. Жана бул дегенибиз, биз 5000 балл менен сиз директор статусуна чыгасыз. Директор статусуна чыгууда 23%дык даражага көтөрүлөсүз дегени. Бул да болсо башка компанияларга караганда өтө аз көрсөткүч деп ойлойм. Дагы бир айта турган артыкчылыгы, 12%дык менеджерден баштап айлыгыңызды акчалай колуңузга ала аласыз. Ал эми башка компанияларда сиз директор статусунан баштап акчалай айлыгыңызды колуңузга ала аласыз, а бул компанияда болсо менеджерден баштап алууга болот. Эми бизде баардык өнүмдөрдө өзүнүн сертификаты бар, баардык өнүмдө сертификатталып, текшерүүдөн өткөн, баардыгы табигый, таза өнүмдөр. Жана сиз директор статусунан баштап өзүңүзгө эко магазин ача аласыз. Бул да болсо компаниянын артыкчылыгы деп ойлойм. Жана сиз эч кайсы компанияда жок, эч кайсы компанияда бул убакытка чейин болбогон ушундай керемет мүмкүнчүлүктү биздин компаниядан көрө аласыз. Дагы сиз директор статусунан баштап бекер саякатка, машина, үй ала аласыз. Жана дагы директор статусунан баштап компаниянын белгилүү бир талаптарын аткарып, смартфон, ноутбук, телефон жана башка ушул сыяктуу кымбат баалуу сыйлыктарга ээ боло аласыз. Сиз ар ай сайын жеке товар сатып алганыңыз үчүн сизге компания ар түрдүү сыйлыктарды берип турат. Жана дагы директор статусунан баштап башка компанияларга салыштырмалуу түрдө караганда евро менен премияңызды ала аласыз. Бул дегенибиз, эгерде сиз 23 пайыздык даражага көтөрүлүп, директор статусуна жеткениңизде, сизге 1000 евро премия чыгат. Ал эми алтын директор статусуна чыкканыңызда 2000 евро премия ала аласыз. Башка компанияларга караганда бул компанияда, Биаси компаниясында мүмкүнчүлүгүбүз өтө көп. Жана бул компания биздин Кыргызстанга эми гана келип жаткандыктан, сиздерде чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Ушул компания менен жеке бизнесиңизди баштап, жакшы, чоң даражаларга жетүүңүзгө, миллионер болууңузга чоң мүмкүндүк түзүлүп турган учуру. Эми баардык нерсе өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Сиздер эч ойлонбоңуздар: кандай болот, мен кандай көтөрүлөм, кантип команда курамын, кантип даражам көтөрүлөт деп ойлонбоңуздар. Сиздерде эң башкысы максат болуш керек. Ар бир адамдын өзүнүн максаты болот эмеспи? Ошол сыяктуу ошол максаттарыбызды биз ишке ашыруубуз керек. Максатыбызды ишке ашыруу үчүн биринчиден эмне кылышыбыз керек? Албетте, аракет жасашыбыз керек. Биз канчалык көп аракет жасаганыбыз сайын биз ошончолук максатыбызга жетебиз деп үмүт кылам. Эң биринчи армандаңыздар, ошол арманыңыздарды максатка айландырыңыздар. Сиздерде ошондо гана баардыгы болот деп үмүттөнөм. Анда эмесе, кыздар, ушул видеомду көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Эгерде видео жакса, лайк басыңыздар, астына комментарий калтырыңыздар, каналга кошулуңуздар. Сиздерди кийинки видеодон күтүп каламын.